Ош шаарындагы Кулатов Кичи районундагы жол жээгиндеги дүкөндөр жана чакан базар бузулат. Бирок соодагерлер бул иш-аракетке нааразы болушууда. Бүгүн соода-сатык жүргүзгөн жарандар шаардык бийликке нааразычылыктарын айтып чогулушту. Жашоо тиричилигин ушул базардан өткөргөн соодагерлер башка жерден базар куруп берүүнү талап кылышууда. Ал эми бузулуу алдында турган чакан базардын ордуна узундугу 850 метр болгон эс алуу аллеясы курулмакчы. Төлөкөн районундагы жол жээгиндеги күркөөлөр чакан дүкөндөрдүн бузулганына ушул жердеги соодагерлер нааразычылыгын билдиришүүдө. Тактап айта турган болсок, соодагерлер шаардык бийлик өкүлдөрү бул жол жээгиндеги дүкөндөр бузулганы менен атайын чакан базар куруп берүүнү талап кылышууда. Бул чогулган жарандар Ош шаарындагы Кулатов Кичи районунда чакан базарда сатык жүргүзгөн соодагерлер бул убакка чейин жашоо тиричилигин ушул жайда иштеп өткөрүп келген болсо, эми шаардык мэриянын токтому менен чакан базар жабылуу алдында турат. Бул жагдайга алардын нааразычылыгы күч. Ачканын кадырын ток билбейт, оорунун кадырын соо билбейт дейт. Мына жердечи, ушул мына кичинекей эски базар нечен жылдан бери ушул жерде улуубуз, кичүүбүз, арыгыбыз, жоонубуз дегендей, жетимибиз, жесирибиз ушул жерден эптеп келип эки наныбызды таап эптеп жашап жүрөбүз. Ушул жерде Кыргызстанда же завод болбосо, же фабрика болбосо айланайын дей. Ана мына балдарыбыздын бардыгы чет мамлекетке кетип калды. Эми биз дагы кетели, биз каяка барабыз эми? Ош шаардык мэриясы муниципалдык жерди келишим негизинде ишкерлерге ижарага берип турган. Соода-сатык жүргүзгөн жарандар бул убакка чейин калаанын казынасына өз салыктарын төгүп келишкенин айтат. Бирок келишим бүтүп, жерди кайтарып алуу убактысы келгенин эске албаган соодагерлердин айрымдары чоң суммадагы кредит алышканын айтып, айласы кетип турганын билдиришүүдө. Мен бүгүн 6000 төгүшүм керек. Ал жанында мондай акча жок. Мен ачып туруп соода кылып бул жерден мен ушул жерден бала чакамды багып атам ушул жерде. Элге налогун ушул жерге шыпырган үчүн дагы мусорго төлөсөк, светке төлөсөк, баарына төлөп атабыз. Дагы эмнеге? Мамлекеттин иши. Ушул жерде ада иштегендердин баары төлөп атат. Анда неме этсин, текшерилсин. Нааразычылык менен чогулган соодагерлердин негизги талабы чакан базарды сактап калуу. Бирок шаар бийлигине Кулатов Кичи районундагы жашоочулар эс алуу жайдын жоктугун айтып кайрылышкан. Ошентип башаламан соода жайларды жакын арада тазаламакчы. Ал эми базардын ордуна жашыл бактуу жайдын курулушу иштери эрте жазда башталары азыр нааразы болуп жаткан тараптарга алдын ала маалымдалган. Эгер азыр нааразычылык болуп атпайбы, базар жайгашкан да, кичи базар жайгашкан. Бирок ал жерде да баса белгилеп айтып коюш керек. Аларга буга чейин деле 6-7 жылдан бери эскертүү берилип келатат. Мурдагы мэрлер түшүндө деле эскертүү берилген, бизден деле берилип келатат. Ал жер муниципалдык жер, эч кимдин жеке менчик жери жок ал жерде. Ал жер жөн эле арендада иштеп келишкен да. Бирок азыр убада берип, аларга жай берилет дегенден алыспыз, бирок сүйлөшүү иштери жүрүп атат. Чын-чынына келгенде ушул Кулатов шаарчасы менен Анар Төлөкөн микрорайонунда баса турган балдар менен отуруп бир эс ала турган чындыгында ошондой бир бакчаларыбыз да, отура турган жерлерибиз да жок. Канча жылдан бери элдин талабы ошондой болуп келген. Акырына биз сурандык. Рахмат, мына жаңы келген шаардын мэри ушул чечимге келип, элдин бардыгы ыраазы болуп азыр эми мына бүгүн ушул бузулат дегенди күтүп тургандардын бардыгы сүйүнүп турат. Ушул жерде мурдагы арак саткан, жанагындай түндүн бир убагына чейин таптакы тынччылык бербеген жерлердин бардыгы тротуар болуп, келечекте ошо биздин балдарыбыз, бөбөктөр ошол жерде эс алып, акыл эсин чыңдап, жакшы жашоого бараганыбыз бул өзү албетте чоң ийгилик. Мына жерде деле ушу алия кырабыз деп ушул жерде курушкан. Амын деле курабыз. Мына ушул жерде аябай эс алабыз деп ушул элдин баары жыргап, мына Төлөкөнүн ичинде. А бул жерде азыр кечкурун барсам, мен постоянно ушул немеде иштейм, жеке менчик мектепте иштейм. Мына ушул жерде деле ошо алия куруп жыргатып ийген жок. Жалаң эле алкаштар уктап атат дагы эле. Эми ал деле ошо менин эле оюм, бул деле ошондой болуп калат деп эле коркам. Кулатов Кичи районунда базарда жалпысынан 90-дан ашуун соода түйүндөр жайгашса, 100ден ашуун жарандар соода-сатык жүргүзүшөт. Ал эми жаңы курулуучу эс алуу аллеяга болжол менен 20 миллиондон 30 миллион сомго чейин каражат бөлүнүп, узундугу 850 метр, турасы 22 метр болгон аллея курулаары пландалган. Даткашабдан Адлет Нушанбаев, Нур Ньюс.